Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим! Азыркы учурда Баткенде дагы кырдаал курчуп баратат экен, ок атышуулар болуп атат. Биякта видеолорду көрүп атабыз, келип атат. Мен ошону карап туруп чыдабастан, ушул видеолорду чыгарайын деп атайын кирдим. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, эмне үчүн ушул убакка келип ушул Тажикстан менен чектеш жерлерди чечип бере албайсыңар, айткылачы? Эмне үчүн ушундай кырдаалда ошол жерге барып элди коргой албайсыңар, айткылачы? Бир аз барып ошол жерде эл менен аралашып, элди коргоп туруп берсеңер болмок го. Биякта кичине бир карапайым элдер кичине бир туура эмес иштерди кылып койсо, милицияң барып баса каласың. Эмне үчүн ошол жерге барбайсыңар, чек арага? Өзүнчө элитамын деп, Жогорку Кеңеште отуруп алып быдылдайсыңар, ошол жака барбайсыңарбы? Эмне кылып отурасыңар, депутаттар? Кой десе арданып коесуңар дагы, барбайсыңарбы ошол чек арага? Колуңардан эч нерсе келбейт, дагы элитамын дейсиңер. Өкмөт, эмне кылып отурасыңар силер, айткылачы? Эгерде эртең ошол жерге барбасаңар, биз элди ошол жака үгүттөйбүз, Баткенге жөнө. Эгерде эртең чечилбесе, биз ошентип чыгабыз, блогерлер баардыгыбыз. Чек арачыларды күчөтүш керек ал жерде. Эмне үчүн ушул күнгө келип ошол жердеги карапайым эл жабыр тартыш керек, айткылачы? Эмне, Баткенди карабай койсо деле боло береби? Баткендик туугандарыбыз эл эмеспи, айткылачы? Мен талап кылам, урматтуу бийлик өкүлдөрү, урматтуу депутаттар, өкмөт, эртең ошол жерге барып, элге күч болуп, ошол жерде туруп бергиле. Эгерде туруп бербесеңер, биз бияктан элдерди ошол Баткенге үгүттөйбүз. Мен дагы кошо барам, эгерде ушунчалык болбой баратса. Бир аз ойлонуш керек да, ойлонуш керек да. Ушул күнгө чейин канчалаган атышуулар болуп атат, таштар менен атышып атат, туурабы? А силер карап отурасыңар, мен элитамын, мен кой эмесмин деп. Уялбайсыңарбы, айткылачы, уялбайсыңарбы? Бир аз бет болуш керек да, туурабы? Шайлоого жакын баарың элдин артынан чуркайсыңар. Эмне үчүн ушул күнгө келип ошол Баткенге барып койбойсуңар? Урматтуу депутаттар, көзүңөрдү ачкыла. 2020 шайлоо келатат, шайлоо келатат. Эртең эле элдер керек болот. Ошол жерге барып кайра жалдырайсыңар элдерге. Ушундай кырдаал болуп атканда ошол жерге барып жардамыңарды бергиле. Мен күйгөн үчүн айтып атам. Ушул жерде отуруп баткендик туугандарымды, бир туугандарымды көрүп күйүп айтып атам. Эмне үчүн ушул күнгө келип чек ара маселесин чече албайсыңар? Же унчукпай, элге билдирбей туруп ошол жерди берип салдыңарбы ошол жака, тажиктерге, айткылачы? Эмне үчүн ачык айта албайсыңар? Ачык айтыш керек бул нерсени. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, бир үн катып койгула ушул маселе боюнча. Эгерде ушунчалык болбой баратса, блогерлердин баардыгын айтам мен, эртең ошол Баткенге элдерди үгүттөйбүз. Ошондо жаман болот, кеч болуп калат ошондо. Ошон үчүн азыр ойлонуп калгыла. Ойлонуп, эртең ошол Баткенге барып, маселени туура жака чечкенге аракет кылгыла. Силерге талап кылам. Урматтуу жамаат, мына атыш болуп атат, пулеметтор. Азандын маалында болду, мына шам аралаш болуп атат, жамаат, көрүңүздөр, мына полный пулеметтор атылып атат. Ана полный тарылып атат. 36 менен уруп атат экенсиң. Декларация жеңил экен, тогуздон уруп атат. Мына, туугандар, Жылдомдун бүт элдери, баардыгы мына бала чакаларды алып, бүт качып атабыз. Ана, о, мына октор учуп атат, көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы? Мына тоң дуң бол, мына кел. Опа. А ким калып кетти? Калып кеттиби? Баягыбы? Тажик менен кыргыз атышып атат, вообще күчөп кетти. Кыргызстандын органдарын жөнөтүңүздөр тез тез. Гранаталар менен атышып атат уже. Башка жол жок уже. Слишком катты атышып атат. Кадимкидей кетишип атат. Башап атпайбы гранатаны? Граната менен атып атат тажиктер. Кыргызда, бля, бир 20-30та солдат турат эле да. Өлдү уже нечтасы. Өттүңүздөрбү? Сразу битон тагай жатып алам. Кел, үстүнөн өтүп атпайбы? О, көгүс бүтүп калып кетти да, бечара. Мен сол. Бля, бечара. Аз алдады эле. Секин арасында. Я биздикилер светоста турат эле дөңдө. Биздикилер көп. Биздикилер полный келген да ал жерге. Кем көп го, бирок именно жолдо атышып атабы? Жолдо, трассадан четте. Жол талаш болуп атат да өзү, жол талаш болуп. Жо, мына баягы күчөйтөм бу. Я бул бир эки күзү чечилбейт. Күчөп бүттү уже. Жүктүгүн бере. Азыр Көксайга барсаң, өтө албайт. Турасың ары. Көксай уже бүттү да, бияк уруш болгондон аяк башталды. Ана неменен түшкөндө жабылган. Гружанды дөңдөн айлантып машина астына чыкты. Чик таштады. Атыш катык болуп атат, туугандар, атыш катык болуп атат. Кыргыздын органдары, армиясын полный жөнөтүңүздөр. Тажикстан бу жерде полный жакын бул жердечи. Кыргыз бечара солдаттар аз эди ал жердечи. До конца атышты. Ушуну президенттер тезирээк чечип берсе, ушул жерде карапайым калк кыйналбайт эле. Бечаралар канча үйлөргө граната менен атып атат мына жак. Мына Кыргызстан, мыналар полный Кыргызстан жерлери мына. Биягы Тажикстан мына. Мына жакта полный атышып атат азыр. Кыргызстанга полный граната ташып атат. Жакшы иштебейсиң. Эмне кылып кетпедиби? Баткен, иштечи! Иштеп атам го. Иштеди. Желип жакшы иштебейсиң. Балдар, бүттүңөрбү? Ака, мынаны караң, мен уруп атам. Иштеп Эзилбей болбойсуңбу, бүтүрбөйсүңбү? кылтам го. Ош, эмне жатасың сен? Жок, кандайча жатасың? Жок, кандайча кааласам жатам, туурабы? Эмне жатасың бияка, тур эй сен. Ой, эмне болду? Эмне болду? Жана мен айткан иштерди бүтүрдүңбү? Жок, кандай мен айткан иштерди кандай бүтүрүп коюш керек, э? Кандай бүтүрбөйсүң? Ур, жок, урам. Жок, урам мен, э. Сок. Жок, Кандай бүтүрбөйсүң, эме бүтүрүш? Жок, кандай ош сен айткан кылыш керек? Кандай бүтүрбөйсүң, э? Акам айтканды кылбаш керек, туурабы? Кылыш керек, кылыш керек. Эмне кылбайсың? Кылтам го мен. Кылбайсың. Кылып атам го. Нормально кылбайсың. Балдай, Кылтам го мен. Жалал Абад. Бар, Жалал Абад соп кел. Ака, күнү түнү иштедик, Баткен эзилип. Балдай, Нарын менен Ыскөл гана. Алар мейман тоскону кеткен да, конокко. А, конок тосушат А, абы. ошондой болуп атат. Мына жерде атам берген акча бар эле, ушуну Баткенге берип койгула. Толук бергин. Толук берем, мен вообще иштетип мондайдан алысмын. Акам толук бер деп берди. Толук эле берем. Баткенге? Вообще биз ону толук беребизби? 20 сом эле. Ушунусуга шүгүр. Эй, эмне болду? Э, мындай мен силердин чоңуңармын, э, менин алдым, мени сыйлагыла. Ошентип айтканбы? Э, дагы эле калтак жеп жүрөсүң сен, э? Былжырап эле ыйлай берет экенсиң да. Э, постоянно ушундайсың, э. Эмне болду өзүңө? Ынтымактуу эмессиңер. Ака болуп мени карабайсыңар. Карабайсыңар, коңшунун балдары уруп кетип атат. Ынтымактуу болуп мага күйгөнүңөрдө ошолор кол көтөрүлбөйт эле мага. Мен баардыгын атама айтып берем. Ата! Балдарым, силер баарыңар бир туугансыңар, баарыбыз бир элбиз. Урушпай, ар дайым биримдикте болгула.